Ассалому алейкум, урматтуу фермерлер! Мен бүгүн сиздерге абердин ангус породасы, бул эт багытында порода жөнүндө кыскача маалымат берейин дедим. Абердин ангус породасы келип чыгышы өзү Шотландиядан. Бул порода эт багытында өзүн аябай жакшы көрсөткөн. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк практикада бул порода эң жакшы эт багытындагы породалардын бири. Бул породанын өзгөчөлүктөрү: биринчиден, бул порода ысык, 30 градус ысык, 40 градуска чейин суукка чыдайт, чыдамдуулугу абдан жакшы. Андан кийин төл өтө кичине, 20-22 килограммга чейин төл берет, бирок өтө бат чоңоет. Бул порода ылгабай жейиши, аябай көп жейт, ылгабай жейт. Бул дагы бул плюска кирет. Ушундай бир жакшы жагы, аябай көп жейт. Андан ошол кичине туулган торпок аябай тез, бат чоңоет. Ошол бат чоңоюшу биринчи 5-6 айга чейин 700-800 граммга чейин салмак кошсо, 1 жаштан өткөндөн кийин 1 килограмм, 1 килограмм 200 граммга чейин салмак кошот. Усиленный откорм башталганда, тоюттандыруу башталганда, бул 2 килограммга чейин салмак кошот экен. Бул эң бат чоңое турган породалардын бири. Ошондой эле бул порода бат жетилет. Букалар 14 айлыгында уруктандырууга даяр болот, ургачылары 13-14 айда даяр болот ошол төл бергенге. Бул жакшы жактары. Эми бул породаны негизинен эмне үчүн биз тоолуу райондорго, айрыкча Ош областында Кара Кулжа, Алай жана Чоң Алай райондоруна сунуштап атабыз? Мунун негизги себеби, ушул порода негизинен тоолуу шартта өзүн жакшы, аябай жакшы көрсөтөт. Биринчиден, бул порода үчүн атайын жылууланган сарайлардын кереги жок, бул суукка өтө чыдамдуу порода болуп эсептелет. Экинчиден, бул порода аябай көп жегенине байланыштуу ушул жерлерде 8 айга чейин ошол талаага айдаганга мүмкүнчүлүк бар. Биринчиден, жазгы жайыты болот булардын, андан кийин жайкы жайыт болот, андан соң күзгү жайытта жүргөнгө мүмкүнчүлүк болот экен. Ылдыйкы зоналарда, Ош областынын ылдыйкы райондорунда көбүнчө 5 ай эле жайлоодо болот да, 7-8 ай бул колдон бергенге туура келет. Ошондуктан бул порода негизинен ушу тоолуу шарттарда аябай жакшы өзүн көрсөтөт. Эми фермерлер үчүн кандай кызыкчылыктары бар? Фермерлер биринчиден, бул ушул породанын букасын алып келип, жергиликтүү уйга аргындаштырып көбөйткөнгө чоң мүмкүнчүлүгү бар. Себеби бул порода бука аркылуу аргындаштырылганда 90-95% өзүнүн баардык касиеттерин берет. Мрамор эти мрамор болгондо байланыштуу мраморный сапатын берет, анан ылгабай жеген сапатын, бат өсүшүн, кичине туулушун, баардык сапатын, суукка чыдамдуулугун ошол биринчи эле аргын торпокто ошол нерселерди көрсө болот. Ошондой эле бунун түсү дагы 95% туулган торпоктор мүзү жок, кара түстө болот. Ошондуктан көпчүлүк фермерлер ушул бул породого абдан кызыктар. Бул породаны негизинен кайсыл жерден алабыз, кантип көбөйтөбүз деген көп суроолор болот. Биздин Кыргызстанда төрт чарба, плем чарба бар. Ушул абердин ангус менен иштеп аткан бул Чабрец, Рена Кенч, Селем, ошондой эле Нур чарбалары бар Таласта. Ушул чарбалардан букаларды алып келип, мына 7-8 жылдан бери ушул опыт колдонулуп атат, тажрыйба колдонулуп атат. Бул тажрыйбада негизинен быйылкы кыска сиздерге жыйынтыкты айтып берсем, ушул таза кандуу бука менен жергиликтүү уйду аргындаштырган түшкөн 6 айлык торпоктор быйылкы жылы, 2021-жылы октябрь айында биздин тала күнүндө көрсөтүп бердик. 60 000, 67 000ге чейин 6 ай, 7 айлык торпоктор сатылды. Бул дегени өтө мөөнөттү кыскартуу. Жергиликтүү 2 жашар торпоктордун баасында сатылды. Бир фермер бир буканы даярдап сатыш үчүн 3 жыл, 4 жыл убакыт кетсе, ал булда 2 жыл эле убакыт кетет. 6 айда сатсаң деле болот буну, эң жакшы прибыли толук шарттарда. Эгерде боордоп ошону сатууга мүмкүнчүлүк болсо, 2 жашта бул даяр болот. Бул дегени биз фермерлердин убактысын 2 жылга экономдосок болот. Ошондой эле кирешеси да эки эсе жогору болот. Жергиликтүү торпок менен ушул аргын торпокту салыштырып көргөндө, 20 000, 25 000ге айырма берип атат 6 айында эле уже. Бул дегени өтө жакшы көрсөткүч. Абердин ангус породасынын дагы бир өзгөчөлүгү, булар мындай чогуу жүрүшөт, өтө эле чачылып кетпейт, чогуу жайлоодо жатат, чогуу жүрүшөт. Анан негизинен ушул бука аркылуу бизде бул табигый жол менен көбөйтүү деп коет. Дүйнөлүк практикада да көрсөтөт, табигый жол менен 90-95% ушул породада колдонулат. Азыр мына көп тартышуулар болот фермерлердин арасында, көпчүлүк адистердин арасында. Эми жаңылыкка ынтылайлы, жаңы метод менен иштейли, инновационный методдор менен иштейли дейт. Ошо менен биргеликте ушул тартышуулардын арасында ушул жасалма жол менен уруктандыруу, ошондой эле табигый жол менен уруктандыруунун өзүнүн кайсыл жерде кантип иштетиш методдору бар. Мисалы, ылдыйкы зоналарда, шаарга жакын жерлерде ошол жасалма жол менен уруктандырган, айрыкча сүт багытындагы породаларга бул өтө жакшы нерсе. Бирок толуу шартта 7-8 ай жайытта жүргөн породалар үчүн, айрыкча ушу эт багыты үчүн бул жасалма жол менен уруктандыруу бир топ кыйынчылыкка алып келет. Ошондуктан бул породада негизинен биз азыр табигый жол менен уруктандырууду алып барып атабыз. Табигый жол менен уруктандырганда бир канча коркунучтар бар. Бул коркунучтардын бири, мисалы, ошол буканын ден соолугу, айрыкча бруцеллез касалине. Ошол бруцеллез болбош үчүн бир жылда эки жолу сөзсүз түрдө ошол кан тапшырыш керек бруцеллезге уйлар. Ошол баардык ушул бадага кошула турган, букага кошула турган уйлардын эки жолу сөзсүз кан алып, анан кийин кошулуш керек да. Бир жылда эки жолу кан алуу деген бир чоң теманы коюш керек. Ошо менен биргеликте бул буканын расходдору көп. Кичине буга менен иштегенде жасалма менен иштегенге караганда расходу көбөйүп кетет дейт. Бул расходду азайтканга мүмкүнчүлүк бар экен инновациялык жолдор менен. Мисалы, ушул бир сатып алган буканын ээси 10 баш менен талаага чыгарса, дагы 20 баш жанындагы фермерлердикин кошот. Ошол кошулган уйлар эгерде күздө бооз болуп келсе, ошол бооз уйлардын ээлери 1000 сомдон ошол буканын ээсине акча төлөп берет. Бул бир жагынан пайдасы. Экинчи жагынан пайдасы, биз айтып өтүп кеттик баягы, бир букадан 30 уйга чейин, 30га чейин төл алса болот деп. Ошол 30га чейин төл алганда, кээ бир фермерлерибизде практика көрсөтүп атат, 60ка чейин, 50ге чейин алган мүмкүнчүлүктөр болду. Бул дегени ошол жай мезгилинде, эрте жазда, жайдан сырткары эрте жазда, ошондой эле күз, кыш мезгилинде ушул букадан пайдаланса болот экен. Бул 50-60ка чейин төл алган мүмкүнчүлүк бар экен. Ошондо букадан биз өтө туура пайдаланган болобуз. Ушул жолдор менен букадан пайдаланса, биз тек карталарды иштеп чыгып көрсөттүк, ошол жакшы пайда, киреше алып келет экен. Абердин ангус породасына өтүш керек болгондо, бул албетте эт багытындагы порода. Бул породанын бир топ өзгөчөлүктөрү бар. Ошол өзгөчөлүктөрдө фермерлер маани бере турган бир топ иш чаралар бар. Бул иш чаралардын эң биринчиси, бул жерде бул породаларды алып келгенден кийин атайын букасы келди да, жергиликтүү уйга кошкондо, жергиликтүү да букаларга аралашып кетпеш максатында атайын изолированный алыскы жайыттарды уюштуруш керек. Ошол айылда бир канча фермерлер биригип туруп, атайын ушул порода боюнча иштейм деген, абердин ангусту көбөйтөм деген фермерлер ушундай алыскы, эң алыскы изолированный жайыттарга чыкса болот. Бул породанын бир жакшы жери, мына бүгүнкү күндө чоң бир көйгөй болуп атат бизде, баягы жайыттарыбыз жетишпей атат. Жакынкы жайыттар талаш болуп атат, жакынкы жайыттар бузулуп кетип атат. А бул порода үчүн жакынкы жайыттын кереги жок. Бул сабылбайт, бул топостун эле бир түрү болгонуна байланыштуу эң алыскы жайыттарды колдонгонго мүмкүнчүлүк болот. Ошондуктан бул жайыт маселеси да. Анан бул порода менен иштегенде сөзсүз түрдө биз бир жакшы схема менен иштеп атабыз. Бул схема кошумча нарк зынжырчасы деп коет. Ошол кошумча нарк зынжырчасында фермер үчүн бир топ ыңгайлуулуктар болот. Биринчиден, ушул породаны кайсыл жерден алат. Экинчиден, ошол порода үчүн атайын ветврачтар менен келишим негизинде иш жүргүзүү. Үчүнчүдөн, атайын жайыт комитеттери менен жайыт маселелерин чечүү. Ошол менен биргеликте окуу иштерин, окуулар, консультациялар, бир жолу тренинг болсо, ошол эле жерде бир жолу дагы практикалык кеңеш өткөрүү. Ошо менен биргеликте бул породаларды сатып алган атайын откормщиктер менен байланышуу. Эгерде ушул породаны аяктап барып туруп бордоп бакканда, убойный цехтер менен келишим негизинде иш алып баруу. Бул баардыгы бири бири менен байланышып туруп, комплексный подход деп коет. Ушул комплексный подходдун негизинде бир фермердин баардык көйгөйүн бир канча организациялар чечүү жолу менен иш алып барылып атат. Биз ушул таза кандуу бука алып келип, жергиликтүү уйлардан аргындаштырып туруп, ушул бир порода, таза порода чыгарганга аракет кылып атабыз. Ушул порода кандай чыгат? Биринчи жылы алып келгенде бул аргын торпок түшөт. Бул жерде 50% таза кандуу болот, 50% жергиликтүү кан болот. Бирок ошол жерде түсү сөзсүз түрдө 90-95% ошол кара түстө, мүзү жок болот. Кээ бир учурларда кашкасы болуп калышы мүмкүн же бир жерде кичине ак болуп калышы мүмкүн. Негизинен кара болот. Эми экинчисинде бул кайра эле ошол түшкөн торпокту кайра таза кандуу бука менен аргындаштырганда бир топ жылыш болот бул жерде. Ушинтип отуруп, төртүнчү муунга барганда бул таза кандуу абердин-ангуске айланды десе болот. Бүгүнкү күндө иш алып барып аткан фермерлерибиз мына азыр экинчи муунда иштешип атат. Бул акырындык менен барат экен да. Ошол төртүнчү, бешинчи муунга жеткени бул таза кандуу абердин-ангус породасына толо кандуу өттүк деген сөз болот. Азыр эми эң көп кездеше турган оорулар жана паразиттер жөнүндө да кыскача сиздерге маалымат берип кетейин. Эң эле көп катталган бул кара сан, МКР деп коет. Бул негизинен бул оору 4 айдан 4 жашка чейинки уйларда көбүрөөк кездешет. Ошол 4 жашка чейин сөзсүз түрдө бул ооруга каршы вакцина сайыш керек. Эми бул оорунун негизинен жайлоолордо көп катталат. Эгерде ушул оору боюнча өлгөн болсо малды билиш максатында өлүп жаткан ошол торпокту көрсөңүздөр, ал шишип кетет. Ошол шишкен сандары, эттери карайып кетет. И ошол сандарын эзип көрсөңүздөр, ал быз быз деген бир аба аралашкан үн чыгат, бызылдаган үн чыгат. Бул ошол оорунун белгиси. Ал эми бул ооруга негизинен баштагы жылдарда фермерлер ушул уйларын саап жүргөн мезгилдерде торпоктор, энеси эмип жүргөн торпоктор арык болгонуна байланыштуу өтө кем кездешкен. Бул ылаңды азыр биз ушул абердин-ангус породасына өткөндө бул ылаңды көбүрөөк кездешкенин көрүп атабыз. Себеби эмип жүргөн семиз торпоктордо жайлоо учурунда көбүрөөк кездешет экен. Ошого байланыштуу жай мезгилинде мен өткөн немеде айтып кеттим. Жай мезгилинде барып туруп сөзсүз түрдө ушул 3 айдан өткөн торпокторго вакцина сайыш керек. Андан кийинки оору бул Сибирь жарасы деп коет. Бул Сибирь жарасы бир жылда бир жолу сайылат вакцинасы. Бул Сибирь жарасы да көбүнчө жайлоолордо, анан кийин королордо да кездешкен учурлар болот. Бул негизинен грибковый оору болуп эсептелет. Муну дагы билүү максатында эгер ошол немеге өткөн болсо, Ал жара менен, баягындай жаралар менен билинет. Ошол көбүнчө бул адамдарга да жугат. Ошол муну көбүнчө арылар, баягындай жапайы арылар, сары арылар жуктурат. Ошондуктан бул оорунун дагы вакцинасын өз убагында алыш туура деп эсептейбиз. Бир нерсеге көңүл буруш керек: ошол вакцина алган уйларда булар катталбайт, катталбаган учурлар көп болгон. Эми андан кийинки бир оору бул шарп деп коебуз, ящур. Шарп оорусу, бул дагы бир жылда эки жолу, 6 айда бир жолу вакцина алынат. Бирок, тилекке каршы, башка ооруларга салыштырганда бул вакцина алгандан кийин да катталган учурлар аябай көп болуп атат. Себеби башка формада деген бир сөз чыгып атат, дагы бир башка шылтоолор айтылып атат. Ну, негизинен биздин Кыргызстанда азыр шарп оорусу өтө көп катталат. Сөзсүз түрдө бул кыш мезгилинде, жай мезгилинде жайыттарда катталып атат. Бул оорунун дагы лечение кылса болот. Бул сөзсүз антибиотиктер менен бунун өз убагында лечениясын кылыш керек. Бул ооруда аябай бат айыгат, эгер убагында лечение кылса. Сөзсүз түрдө буга антибиотиктер сайыш керек. Андан кийин пастереллез деп коебуз. Мына пастереллез, бул өзү как коммерческий линияда келе турган вакцина, буну сатып алып туруп сайыш керек болуп атат. Но акыркы жылдары ушу пастереллез оорусу да көп катталып атат. Себеби бул торпоктордо бунун формасы эки түрдө болот: бул ичек формасында, дагы өпкө формасында, кишечный дагы легочный деп коет. Ушул эки формада жолугат. Бунун белгилери ушул кишечный болгондо ичи өтөт торпок, температура аябай көтөрүлөт. А легочный болгондо болсо бул температура көтөрүлөт, анан баштары шишат. Анча мынча быйылкы шартта көрдүк, кулактары да шишип, ушундай бир көрүнүштөрдү берет. Бунун башталыш формасында сөзсүз түрдө антибиотик менен лечение кылса болот. Өтүшүп кеткенден кийин ал торпок өлүп калат. Анан эми паразиттер жөнүндө сүйлөй турган болсок, паразиттер булар ички жана тышкы паразиттер бар. Буларды негизинен азыркы учурда ивермек сайылат. Ивермек сайылганда бул андан кийин альбендазол ичирип жүргөнбүз, альбендазол менен лечение кылып жүргөнбүз. Анан кээ бир учурларда ушул бооз уйларга туура келе турган бул ранинол дегенди бооз уйларга да колдонсо болот. Бул бооз уйларды дагы колдонгонго аябай жакшы ранинол деген азыр чыгып калды. Эми эң көп кездеше турган дагы бир оору бул чакалай оорусу. Чакалай оорусу бүгүнкү күндө фермерлерди мына караштырсаңыз, ар бир үйлөрүндө көрүнүп атат. Бул чакалайды негизинен торпоктордо, беттеринен, көздөрүнүн тегерегинде көргөнгө болот. Бунун негизги буга иштете турган ЛТФ 130 деген бар. Буну алдын эле оорубай туруп 5 граммдан сайып, эки жолу колдонсо болот. Ошол сайган жерин сөзсүз крест кылып коюш керек. Кийинки 10 күн аралыгында дагы сайганда ошол белгилеп койгон крестке сөзсүз түрдө ошону сайыш керек. Эгерде бул оору болуп калгандан кийин сая турган болсо, ЛТФ 130ду сөзсүз түрдө 10 грамм сайыш керек. 10 күн аралыкта эки жолу сайганда ошол өзүнүн немесин көрсөтөт. Анан дагы бир оору бар, бул көбүнчө байланып турган кородогу уйларда көбүрөөк катташат. Авитаминоз деп коет. Бул баягы күндүн нуру жетишпегенинен. Бул толуу шарттарда авитаминоз оорусу камыраак катталат. Себеби булар сөзсүз түрдө кыш мезгилинде да, кар жааган учурда дагы уйлар агытылат, эшикте жүрөт. Ошо көчөдө жүргөнүнө байланыштуу буларды күндүн нуру жетиштүү болот. Ошого байланыштуу бул толуу шарттарда авитаминоз камыраак катталат. Бул негизинен ушул королордогу күн көрбөгөн уйларда катталып жүрөт. Урматтуу фермерлер, биз негизинен сиздерге айтып өтөйлү деген максат бүгүнкү күндө бул абердин ангус эт багытындагы породаларды толуу шарттарда жайылтуу максатында айтып өттүк жана ошондой эле аларда. Ошол бука аркылуу жергиликтүү уйлар менен аргындаштырып, төртүнчү, бешинчи поколенияда таза кандуу ушул породага жетишкенге аракет кылдык. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Сөзсүз түрдө ушул видеороликтен пайдаланасыздар, колдоносуздар деген үмүттөмүн. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга.